Алатоо 24 каналынын түз эфирдеги көрсөтүүлөрүн кеч эмес программасы улантат. Аны мен Бурулайып Сурманкулов алып барам. Саламатсыздарбы? Конституциялык реформанын зарылчылыгы, ал кандай тартипте өтүп, эмнени максат кылары тууралуу программада сүйлөшөбүз. Студиянын коноктору Иллюстрация коомдук бирикмесинин эксперти Расул Тулеев жана Доор Чакырыгы коомдук бирикмесинин эксперти, коомдук ишмер Абдымалик Мырзаев. Саламатсыздарбы? Студиябызга куш келипсиздер. А мына өлкөдөгү акыркы төңкөрүш дейбизби, 5-чи октябрдагы окуя, анан буга чейинки эки жолу болгон революциядагы шайлоонун жыйынтыктарына нааразычылыктан улам болгондо. Ушуну эске алганда конституциялык реформа зарыл экенине баарына эле түшүнүктүү болуп атат. Ал реформа кандай болуш керек сиздин оюңузча? Эми сиз туура айтып кеттиңиз, ушу 29 жыл болду Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө. 10 жылуу конституцияны алмаштырып турабыз. Эки төңкөрүш болду, эми буну төңкөрүш деп деле айтыш кыйын, революция деп айтыш деле кыйын болуп калды. Мына 5-чи октябрда 3-чү революция болдубу же төңкөрүш болдубу, дагы эле мындай айтканда саясий бааны эч ким айта элек. Ошондуктан мисалы мен 5-чи октябрда болгон окуяны накта элдик революция деп айтам. Эмнеге десе, ага көп себептер болду. Ошол эле шайлоо системасы, ошол эле аткаруу өкмөттүн ыплас жасаган иштери, элге берген убадаларын бирөөсүн дагы аткарбай, элди алдап, ошол эле коронавируска тиешелүү өкмөттүн, бийликтин жасаган иш чаралары, 1,5 миң кыргызыбызды жоготтук. Анан ошо акыркы ушу эл сабатсыз шайлоону көрүп, ыплас шайлоону көрүп, ошо 5-чи октябрда ушу бийликке каршы чыкты. Ал чыгуу, элдин чыгуусу, элдин революциясы бүгүнкү күндө бир нерсени талап кылат. Бул мамлекеттик башкаруу тутумду түп тамыры менен өзгөрттү. Биз мисалы азыр мына конституциялык реформа жасайбыз деп, анан азыркы конституцияга кээ бирки өзгөрүүлөрдү киргизип коюп эле элди алдап тынчыта албайбыз. Азыр нактай Кыргызстанда оор саясий экономикалык кризиске келдикпиз, туш келдик. И жалаң эле ушу Садыр Жапаровго карап коюп эле ушуга эл ишенин берип коюп эле ушул киши бүгүн мамлекетибизди сактап калат дегенден алыс боло элек. Эң биринчиден биз азыр ушу элге толук мүмкүнчүлүк беришибиз керек ушу жаңы конституциянын долбоорун жазып чыкканга. Ошол конституциянын эң башкы талабы бул эл бийликтин ээси болушу керек. Чоң рахмат. Расул Мырза, сиздин пикириңиз кандай? Мына буга чейин айтылды, жакынкы күндөрү ошол конституциялык кеңешме түзүлө турганы, анан ага коомчулуктун баардык өкүлчүлүктөрүнөн кирип талкуулар түз эфирде ачык айкын жүрө турганы айтылды да. Абдымалик агай айтып кеткендей, баш мыйзамды өзгөртүү толуктоолорду деле киргизип койбой, ошондо түп тамырынан бери жазып чыгыш керекпи? Эми мен жеке оюм боюнча конституцияны өзгөрткөнгө, реформалаганга эки жол бар. Биринчиси бул азыр Абдымалик агай айткандай, бир талкууга салып, эл өзү талдап, кайсынысы туура, кайсынысы туура эмес, кошумчалап алчу жерин алып дегендей жаңыдан жаңы конституцияны жазганга бул бир шарт, бир жол деп койсок болот. Бирок мен билбейм канча убакыт ал талап кылат, анткени ал талаш тартыштар аябай көп болот. Ар бир жарандын, ар бир өкүлдүн өзүнүн пикири бар. Анан кийин ал жакта кандай бир консенсуска келүү дагы ыңгайсыз да, анткени менин билишимче азыр бир 8-9 долбоор бар, конституциянын долбоорлору. Анан кийин ошол авторлору дагы эле мына бир 10 жылга жакын бири бири менен бир сөзгө келишпей жатышат. А болгону анын мындай принциптери бирдей эле баарыныкы. Анан кийин ошол бир сөзгө, мындай бир долбоорго токтолобу же токтолбойбу, бул чоң маселе да. Экинчи жолу болсо, бул даяр эле бир конституциянын мындай форматын алып туруп эле ошону толугу менен көчүрүп алуу.
Эм көчүрүп алуу деген бул терс жагынан эмес. Кээбирлер ойлоп калат бул жөнүндө плагиат сыяктуу дегендей. Жок, бул эгерде биз көчүрүп атсак, биз толугу менен көчүрүшүбүз керек. Анткени бизде дайыма кайсы бир башка бир мамлекеттин мисалындабы? Анткени бизде дайыма мындай кылышат да, парламентти Франциянын алып, президентин Американын алып, анан кийин Германиядан дагы бир сот бийлигин мисалы үчүн алып туруп, анан кошуп туруп, анан кийин мындай орусча айткандай смесь бурлого с носорогом болуп кетет да. Анан кийин бул жагы жагат мага, ушуну алам, бул жагы жакпайт деп ар бир бийлик кожоюну ошентип конституцияны бурмалап жазып алат да. Ошондуктан анткени конституциянын ичинде орусча айткандай есть механизм сдержек и противовесов деген. Үч бийлик бутагы бири-бирине мындай алардын өз ара алпарчуу иши бар. Мисалы үчүн бийлик мыйзам чыгаруу бийлиги, аткаруу бийлиги жана сот бийлиги. Бири-биринин ишине үчөө тең киришпеш керек. Алар өз алдынча көз каранды мындай бутактар болуш керек да. Ошондуктан эгерде ушул баланс, ошол тең салмактуулук бузулса, анда ушундай терс көрүнүштөр болуп калат да. Анткени биз акыркы шайлоодо көрдүк. Сот жалаң гана бийликтин приказтарын, буйруктарын аткарып, ошол эле Кыргызстан партиясын алар мыйзамды бузса дагы шайлоого киргизип, ушундай сот дагы адилетсиз болот, жогорку кеңеш дагы сабатсыз болот, и президент дагы болгон бийликтин баарын өз колуна алып туруп каалагандай калча берет. Мисалы үчүн сиз айтып атасыз, башка бир өлкөнүкүн көчүрүп алса болот депчи. Кайсы өлкөнүкүн сиз идеалдуу деп эсептейт элеңиз? Анан эми биздин кыргыз коомчулугуна ылайыктуу, биз деген башкаларга окшошпогон, өзүбүздүн өзгөчөлүгүбүз бар, элбиз, мамлекетпиз да. Туура. Бирок ошол эле учурда биз кайсы башкаруу системасын каалайбыз? Ошол эң негизги маселе да. Анткени не нужно изобретать велосипед, когда он уже есть дегендей. Болгон нерсени кайрадан иштеп чыгуунун мындай зарылчылыгы деле жок. Анткени бизде мисалы үчүн 1-чи, 2-чи, 3-чү баптар мындай конституцияда эң сонун жазылган, аларды өзгөрткөнгө деле шарт жок. Мисалы үчүн мындай кажет деле жок, зарылчылыгы жок. Мисалы үчүн адамдын укуктары жана башка бөлүктөрү алар аябагандай жакшы жазылган. Бирок ошол эле учурда бизде талаша турган 3 эле бөлүк болуп атат. Бул президенттин ыйгарым укуктары, жогорку кеңештин ыйгарым укуктары жана ошондой эле өкмөт. Мына ошол 3 бийликтин ортосунда болгон карым катнаштыгы жөнүндө талаштар болуп атат. Анан кийин референдумга болгону гана 2 же 3 маселени чыгарса болот. Бул президенттик башкаруу бизге туура келеби, парламенттик башкаруу туура келеби же аралашмабы. Ошону гана референдумга чыгарып туруп, анан кийин ушуга жараша конституциянын долбоорун жазса болот. Мен кичине бул сунушка кошулбайм. Эмнеге десе 29 жылдын ичинде кыргыз эли президенттик дагы башкарууну көрдү, парламенттик дагы башкарууну көрдү, бирок парламенттик деп коюп кайта эле ошо узурпация власти болуп туруп эле президент бардыгын башкарып салды. Анан мына акыркы 2 конституцияны алсак, ошо Текебаев мырза жазган конституциясын. Бул конституция өкө тең кыргыздын келечегине балта чапкандай болду. Парламенттик мамлекет деп коюп, бардыгын президент башкарып калды. Анан бул жерде парламентаризмден бир дагы кыпындай жыты жок. Эмнеге десе, ушу мыйзам чыгара турган бутагына бийликти берип салды. Биз мисалы азыр кайсы бир өнүккөн өлкөнүн конституциясындай долбоору катары өзүбүзгө пайдаланганга бул деле туура эмес жол. Менимче ушул кыргыздын келечектеги конституциясы биздин ушул тарыхый, биздин урп адаттарыбыздын, каада салттарыбыздын, руханий байлыгыбыздын негизинде жазылыш керек. Биздин атабаларыбыз чоң илеген мамлекет менен башкарган, кыргыз каганаты дейлик, Чыңгыз хан учурунда деле атабаларыбыздан калган жакшы мамлекетти башкаруу тутум бар. Бул уулу курултай.
Бирок акыркы 10-15 жылдын ичинде ушул курултайдын сөзүнүн маанисин бузду. Бузган ким болду? Азыркы эле биздин саясатчылар. Ошол эле саясий партияларды алсак, урган соккон аттарды коюп атып, жакшы кыргыздын сөздөрдүн маанисин жоготту. Ата мекен, ар намыс деп атып. Мындай таң калыштуу нерсе да. Ну, конституция ошол жанагы жаңы өзгөртүү киргизиле турган баш мыйзам, а бул конституциялык кеңешме түзүлүп, ошондо талкууланат деп айтып атпайбы? Э, анан ошол конституциялык кеңешме бүт сиз айтып аткандай улуттук тарыхты эске алып, Кыргызстандын өзгөчөлүгүн, улуттук кызыкчылыктарын, ар бир адамдын укуктарын, эркиндиктерин кошо эске алып жазылышы керек да. Анан ошол конституциялык кеңешмеде талкууланганда кандай болушу керек? Анан референдумга дейбизби, ушул бир эле долбоор чыгыш керекпи, же болбосо бир канчабы? Бул жерде менин оюм мындай да, эми биз ушул конституцияны жазыш үчүн, мисалы ошол эле үйдү салыш үчүн техникалык задание болуш керек. Улуу 29 октябрда улуттук улуу жыйын өттү. Ошол жерде көп жакшы сунуштар болду эл тараптан. Ал жерде бир жакшы сунушу бул азыркы жаңы конституцияны улуттук идеологиянын негизинде жазылыш керек деген сунуштарды эл айтты. Биз биринчи ушу кыргыздын баалуулугу эмнеде? Ошону тактап алышыбыз керек. Башкаруу системасы кандай болот? Аны дагы такташыбыз керек. Мына биз дайым айтабыз, эл бийликтин ээси деп. Анда бийлик элдин кулу болуш керек. А кулду эч качан шайлаган эмес. Ошондуктан мисалы эл бийлиги орнолсо, анда ушу үч бутактын башчылары, ошо уулдуу курултай эң мыкты, илимдүү, билимдүү, тажрыйбалуу жарандарсынын арасынан таңдап ошо кызматка коет. Курултай тандасын десе. Эмнеге десе, эң биринчи кыргыз элибизге жоопкерчиликтүү бийлик керек. Мына 29 жылдын ичинде бир дагы бийлик элдин алдында жооп тарткан жок. Президенти баш болуп, парламенти баш болуп, отчеттери кандай өтөт? Журналисттерди чогултат, суроолоруна жооп берип коет, ошо менен жыйынтыгын бүтүрүп коет. Анан бир өкүнүчтүү жаман жери, ар бир ушу бийликке келген саясатчы менин программам бар, мен кыйратам деген сөздөрү менен эле элди тажатып бүттү, элди алдап бүттү. Улуу курултай орнолсо, анда бир дагы саясатчы келип алып менин программам бар дебейт. Алар ошо улуу курултай жазган стратегиялык программаны, ушу мамлекет кайсы жол менен өнүгөт, ошону тапшырма катары ошо үч бутак башчыларына тапшырма катары берет. И бир жылда керек болсо 1-2 жолу отчетун угат. Ошо берген тапшырмасы кандай аткарылып атат? Туура эмес аткарып, убагында тиги иш чаралары жүргүзбөй жатса, анда ошо улуу курултай өзүнүн саясий баасын берип, ошол ыплас аткаминерлерди кызматынан алат. Революциясы жок, төңкөрүш жок. Азыркы конституция бул мындай айтканда бомба замедленного действия. Элди бийликтин булагы деп койгон, бирок элди бир жолу эле пайдаланат ушул шайлоо убагында. Эл шайлайт, бирок ошо шайлаган адамды каргап, шилеп кызматынан ала албай, айла жогунан же төңкөрүш жасайт, же революция жасайт. Биз ушундай бир оор саясий акыбалга келип калдык. Ошондуктан жаңы конституциянын долбоорунда эл өзү бийлик жок, эч кандай тиги эл аралык эксперт жок эле эл өзү конституцияны өзү жазып чыгыш керек. Бизде Кыргызстанда тажрыйбалуу, илимдүү инсандарыбыз көп. Канча ушул конституциянын долбоору бар. Ошо адамдардын баардыгын чогултуп, ошолор өзүнчө бир элдик конституциялык кеңешти түзүп, ошо бир элдик конституциянын долбоорун чыгарыш керек. А сиздин айткан сурооңуз туура, керек болсо ошо конституциялык референдумга 2-3-4 долбоорун чыгарсын. Эл өзү окуп, өзү таңдасын. Биз ушунчалык көнтүрүбүз, конституциялык реформа десе эле ушул бир эле долбоорун чыгарып коет, ошону эл же сунуштайт, же сунуштабайт деп коюп эле ошо бир туура эмес иштерди жүргүзүп атабыз. Расул мырза, сиз айтып кеттиңиз, ушул жаңы өзгөртүлө турган конституцияга мисалы үч бийлик бутагын эле бири бирине болгон мамилесин деп коебузбу, жөнөкөй тил менен айтканда ошолорду эле аныктап алыш керек деп айтып атасыз да. Дагы конкреттүү
Кандай аныкташ керекти? Мисал үчүн бизде азыр деген парламенттик президенттик мамлекетпиз. Парламентте дагы, президентте дагы эл шайлайт да. Анан эгерде толук парламенттик болгондо, парламент өзү шайлашы керек болуп калат да, туурабы? Сиз айтып аткан учурда кандай болушу керек? Эми мындай да. Негизи Абдымалик агай айткандай, бизде Кыргызстандын баалуулуктарын, кыргыз элинин баалуулуктарына мындай орнолгон, ошого таянган конституция керек деген мен ага каршы эмесмин. Тескерисинче мен аны деле колдонмокмун. Бирок бүгүнкү учурга караганда бизде убакыт барбы же жокпу ошол маселе болуп атат да. Биз өзүбүздү мындай бир жарга такап коюп, эми болсо таңдап отурабыз да, жардан секирелүү же секирбели коюлубу дегендей. Эмнеге? Анткени конституцияны мындай өтө кыска убакытта кабыл алганга бул мүмкүнчүлүк жок. Аны кеңири талкууга салыш керек. Кеңири талкуулап, анан кийин эгерде андай жол менен барсак, анда бүгүнкү парламентти кайрадан шайлап, жаңы парламентти шайлап туруп, ошол парламент жаңы конституцияны кеңешме түзүп, ошол жаңы конституцияны жазыш керек. Эгер де биз бүгүнкү учурда сөзсүз түрүндө ошол жаңы конституцияны кабыл алышыбыз керек дегенде, анда бир даяр долбоорду кабыл алышыбыз керек. Анткени аны биринчиден талкуулап, экинчиден аны элге кеңири түшүндүрүп, анан кийин эл туура шайлаш керек. Жок дегенде бир жолу өмүрүбүздө мындай ооба же макул дебей, жок дегенде ичин көрүп туруп шайлап алсак туура болмок да. Ошо кеп ошондо болуп атат. А эгерде андай мүмкүнчүлүк жок болсо, убакыт жок болсо, анда биз иштей турган мындай чет өлкөлөрдө мындай өзүн тастыктаган бир конституциянын негизинде өзүбүздүн конституциябызды жазсак, ошондо ал дагы мындай кандай десем бизге зыяны болбойт. А эгерде биз жанагындай азыр бир саясий топтордун өзүнүн долбоорлорун кайра эле шайлап алсак, анда ал жакта сөзсүз түрүндө кандайдыр бир саясий күчтүн же өкмөттүн же парламенттин же президенттин ыйгарым укуктары өтө мындай салмактуу эмес болуп калат. Бул жерде дагы бир кызык нерсе, мындай айтканда даже өкүнүчтүү нерсе. Мына 13 январда Кыргызстанда президенттик шайлоо болот деп уже жарыялап уже маалымат берилди. Бирок ошо шайлообуз кандай өтөт деген суроо туулат да. Бүгүнкү азыркы конституцияны алсак, мыйзамдарды алсак, бийликке Кыргызстандын ар бир жараны ошо президенттик шайлоого катышып өзүн көрсөтсө болот. Бирок бул ушунчалык абдан коопсуздук нерсе. Кээ бирки учурда ойлойсуң да, ушу эмнеге биздин элибиз ушу бийликке келе турган талапкерлерге өзүнүн элдик талабын кое албайт. Орусча айткандай, народ должен уметь сформировать заказ на власть. Бүгүн мисалы ушу мыйзамдардын негизинде президент боло турган талапкерлерге үч эле талап бар. Биринчи ошо жана мамлекеттик тил боюнча экзамен тапшырыш керек. Анан 30 000 кол топтош керек и канчата 1 миллион сом акчасын төгүш керек. Кытайда мисалы чоң кызматка барыш үчүн 100'дөн ашык талап бар. Илими жагынан, билими жагынан, ден соолугу жагынан, тажрыйбасы болобу, башка жагы болобу, жанагы саясий жагынан көп талаптар. Биз азыркы ушул 3 талап менен бүгүн президенттикке оорчан адамдарды, бандит адамдарды, коррупционер адамдарга жол бердик, шарт түзүп бердик. Ошондуктан бүгүн бизде мисалы парламентте контрабандисттер отурат, коррупционерлер отурат, мурда кылмышка тиешелүү отуруп чыккан адамдар отурат. Ошон үчүн биз буларды чимкириктейбиз, эмки жолу башка дагы бир жаман сөздөр менен сөгөбүз. Бул жерде эл азыр ойгонуп ушу өзгөрүүнү өзүбүздөн башташыбыз керек. Бизге мисалы азыр лидердин кереги жок. Бизге азыр эң биринчи ушу эл бийликтин ээси болушу керек. Биз ушу конституцияга элибиздин укугун кайтарып беришибиз керек. Эл жөн эле шайлабай ошо
bilike bargan adamdardın işin gözömöldüp туура эмес иштеген адамдарды кызматынан алыш укугун кайтарып беришибиз керек. Азыркы учурда бир да укугу жок. Шайлайбыз болду. И шайлап атканда деле мына 4-чү октябрда бардыгыбыз көрдүк. Элибизди кой мал сатып алганда эле бийлик сатып алды. Биз бүгүн мындай айтканда эл бийликтин ээси болбой, бийликтин кулу болуп калдык. Ошондуктан биз азыр ушул конституциялык реформага барсак анда ушу мамлекеттик системаны тутумун түп тамыр менен өзгөртүшүбүз керек. Уакыт ага көп кетет деп азыр Расул Мырза айтат да. Уакыт маселеси кандай болот? Биз азыр уакыт деп отура берсек, эми биз дагы эле ушу чоң саясий кризиске киребиз. Мисалы, ошол эле 10-чу январдан кийин элде эле көп үмүттөнбөсүн, ушу жакшы бир президент келип калат. Ошол президент келип тиги мамлекетибизди сактап калат деп. Ошол эле бүгүнкү күндө колдоп аткан Садыр Жапаров 11-чи январда ажыдар болот. Эмнеге десе, азыркы конституция негизинде ажыдардын кейписин кийет. Биз азыр бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Эл азыр эч жака шашпай бир ынтымакка келип туруп, ошо уулу курултай болобу, уулу курултайды чогултуп, ошол жерде уулу курултайдын арты менен элдик конституциялык кеңешти түзүп, эң мыкты инсандарыбызды чогултуп, экономист болобу, юрист болобу, маданият кызматкерлери болобу, тарыхты билген инсандарыбыздын баардыгын чогултуп, ошо бүгүнкү күндө жазылган ошо конституциянын долбоорлорунун баардыгын чогултуп, бир жерге бир жакшы бир долбоорун жазып чыгышыбыз керек. Ошол учурда ал долбоор баардык тараптарды, элдин баарынын мүдөсүн аткарат деп айтса болобу? Себеби азыр эле бул жерде дагы айтып кетти, мисалы үчүн 10 долбоор, 10 жакын долбоор бар. Бул жерде ошо 10 долбоорун жазган адамдардын баардыгы бир жерге отурсун. 2 күн отурабы, 3 күн отурабы, бирок ошол жерде кайсынысы бүгүнкү элдин талабына жооп берет, ошонусун өздөрү чыгарып, ар бир ошо долбоордун жакшы жагын, жаман жагын карап туруп, ошо жакшы жагын топтош керек. И бир бул жерде дагы бир талап менин оюмча, ушул конституцияны жазып атканда бийликтин бир дагы адамы бул маселеге килишпеш керек. Эмнеге десе, конституция бул эл менен бийликтин кеңеши. Бул жерде эл бийликтин ээси болуп, ошо бийликке өзүнүн талабын коюш керек. А бийлик нактай кулу болуш керек. А бизде азыр эмне болуп атат? Ошол эле Текебаев, ошол эле коррупцияга тиешелүү депутаттар отуруп алып, мен азыр ушул азыркы конституцияга өзүмдүн өзгөртүүлөрдү киргизип коюп эле кыйратып, элди дагы алдап, дагы бийликте отурам деген үмүттөрү бар. Ошондуктан биз мисалы азыр ушул азыркы чимкирик парламентке ишенип же жанагы ушул коррупционер атка мээлерге ишенсек, анда дагы эле бир чоң саясий кризиске келебиз. Анда дагы эле 4-чү революция болот. Каалайбызбы, каалабайбызбы? Кудай сактасын, тынчылык болуп эле өнүгүлү. Эми баардыгыбыз эле тынчылык болсун деп эле аракет кылып атабыз. Ошондуктан мен ойлойм, ушул азыркы учурда президенттин милдетин аткарып отурган Садыр Жапаров деле кичине ошо элдин акылын, оюн угуп туура иштерди жүргүзөт го деп. Азыркы учурда ушул Садыр Жапаров ушул элдин азыркы талабын колдоп ушул уулу курултайды өткөргөнгө жардамын берсе, ошо элдик конституциялык кеңешин түзүп, каржы жагынан болобу, ошо имаратын берип, ошо жакшы инсандарды чогултуп, ушу жакшы конституциянын долбоорун жаздырып берсе, ошону конституциялык референдумга чыгарып, элдин талабын бүт баарын ошо конституцияга киргизсе, анда эл нактай бул кишини колдоп, келечекте ушу мамлекетти башкарганга толук шарт түзүп берет деп ойлойм. Чоң рахмат. Сиздин дагы айта турганыңыз барбы? Мен айта кетейин, жанагы көп суроолор пайда болуп атпайбы, жанагындай көчүрүп алуу деген бул туурабы, туура эмеспи? Мен мындай ойлойм да, эгерде биз көчүрүп атсак, эми көчүргөнгө жараша толугу менен көчүрүшүбүз керек. Же болбосо көчүрбөйбүз десек, анда толугу менен тияктан бияктан кошпой өзүбүздүн конституциябызды жазышыбыз керек. Жана улуу курултай чакырып, анан бардык тараптар чогултуп деп азыр улуу курултай болобу, конституциялык кеңеш мени ушундай элден чыккан, элдин талабын талашкан адистер чогуу бир жерге отуруп туруп, ошолор чечсин.
анткени азыр бийликтин өкүлдөрү болсо же жогорку кеңештин өкүлдөрү болсо алар анда өзүнүн жеке кызыкчылыктарын көздөп ошол конституциянын жаңы долбоорун өзүнө ылайыкташып жазышат да. Чоң рахмат силерге анда бул темада дагы алдыда көп жолу талкуулар талкуулайбыз, талкууларды дагы уюштурабыз. Силерге биздин студияга келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз, ийгилик кылабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, силер кечээ эместе көрдүңүздөр, программада конституциялык реформаны ишке ашыруунун жол-жоолору тууралуу эксперттер менен сүйлөштүк. Биздин суроолорго Иллюстрация коомдук бирикмесинин эксперти Расул Түлеев жана Доор чакыргы коомдук бирикмесинин эксперти Абдымалик Мырзаев жооп берди. Көрсөтүүнү мен Бурулай Сурманкулова алып бардым. Амандыкта көрүшөлү.